Кара Суу базарынын ортосунда жайгашкан, сатыла турган 20 соток тегиз жер участок сатыкка чыкты, туугандар. Эң эле жакшы жери, бул жерде мына ушундай даяр арендаторлору дагы бар экен, айына акча төлөп, складдарды иштетишет экен. Видеону аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жоготуп албайын дей турган болсоңуздар, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатыла турган ушул жер участоктун баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Мен турган жер бул Кара Суу базары. Кара Суу базарынын центринде, ортосунда турам. Бул жер, туугандар, жери сатыкка чыгып атат. Анан мына ушундай даяр складдары, помещениялары бар экен. Бул жерде арендаторлор айына акча төлөп, кадимкидей иштетет экен. Андыктан бул жер участокту ала турган болсоңуздар, арендаторлорго тапшырып койсоңуздар болот же болбосо өзүңүздөр дагы бир бизнестин түр түрлөрүн ачып иштетсеңиздер болот экен. Документи так, эч камсанбай ала бериңиздер, закон түрүндө өзүбүз түшүндүрүп, көргөзүп, өткөрүп беребиз деп атат ээлери. 20 соток, туугандар. Болжол менен бир 10 чакты склад бар экен, байкап атасыздарбы? Склад катары колдонушат экен азыркы учурда. Эми булар деле, албетте эле, айына сиздерге, ээлерине акча төлөп, анан иштетишет. Мына ушундай. Мына ортосу парковочный место болуп калат окшойт менимче, акча берип кирип чыгып атат. Эми, туугандар, азыр баасын айтам, ээсинин номери дагы айтылат. Өзүнө чаласыздар, келесиздер, маалымат аласыздар. Эң негизгиси, Кара Суу базарынын ортосунда жайгашкан. Дарегин түшүндүрүш кыйын экен, бирок базардын ортосу деп мен сиздерге ориентировочно айтып коюп атам. Ушундай 20 соток жер, даяр арендатор бар. Арендаторлорго тапшырып коюп, айына акча алып жүрө берсеңиздер болот же арендаторлорду чыгарып, өзүңүздөр бизнестин бир түрүн ачып иштетсеңиздер болот. Варианттары көп. Баасы болсо келишим баада дейт. Ээсине чаласыздар, өзү айтат экен, туугандар. Анан соодалашуу болот, срочно сатыш керек экен, жакшы жакшы кеми болот экен. Мындайча айтканда, келишим баада экен, туугандар. Ээсинин номерин айтайын, жазып алгыла, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Эки номери бар экен: 0709 94 49 94, 0709 94 49 94. Анан дагы бир номери бар экен: 0550 94 49 94, 0550 94 49 94. Бирөөсү Ошка, бирөөсү Мегаком, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик.